Салам барыңыздарға, бүгін бізде лакам қан рецепті олмақшу, заварной креммен дайырдайбыз. Алғач булочкасын бұшырып алау, сал үшін бізге 3 жұмыртқа керек, 150 грамм құмшекер. Құмшекерді жақшылап бірінші ерітіп алушыңыз керек, ән үшін жұмыртқа менен жақшылап чалып алауыз. Әнден кейін құрға қазықтарды өзінші аралаштырып алауыз, бұл 800 грамм ұн, 50 алауыз сөз түрді жана менде ұн жоғырқы сұрттығы. Шындай ле, жарым чай қашықтай тұз, жана бір чай қашық көптіргіш қошуыз. Қаласаңыз ванилинді қошып қойсаңыз болады, мен бір пачка қоштым, бір жарым грамдай. Жақшылап құрға қазықтарды өзінші аралаштырып алауыз. Әнден кейін жұмыртқа менен құмшекерімізге жылу сүтті құяуыз. Сүт 370 мл бұл жерде. Жақшылап аралаштырып, әнден кейін ашытқыны дағы салып, жылу сүтке салғанда өзі тез еле ериді, шындықтан алғаш ашытқыны ериді аламыз. Бір жарым чай қашықтай қоштым мен, бір чай қашықтай қошсақ болады. Әнден кейін құрға қазықтарды сұйық қазықтарға салауыз, алғаш жарымын салып, қашықмен бардығын аралаштырып алауыздағы, әнден кейін ұнтың қалған жарымын қошып, дағы қамырызды аралаштырып жуырып алсақ болады. Қамыр аяғында жұмшақ, қолға жауышқан қамыр болады, шондықтан қолмен жуырған біраз ыңғайсыз болушы мүмкін, шондықтан мен қашықмен алғаш аралаштырып алдым дағы, аяғында майды қошқандан кейін қолменен жуырып аралаштырып алсақ болады. Май сөз түрді жұмшақ болшы керек, алдын ала мұздатқыштан шығарып қойыз, бірок ерітпейбіз. Жон ғана жұмшақ майды қамырымызға қошылыз, бұл жерде 80 грамм май. Жұмшақ майды далушындай жолмен аяғында қамырға араластырғанда булочкаларыз өзгөчө даамдуу болады. Эми көтөрүлгөнчө жылуу жерге қойып қойыз, 1 сааттай. Ага чейин кремибизди даярдап алсак болот. 500 грамм сүттү ысытып алабыз. Сүт ысыганча 2 жумурткага 100 грамм кумшекер жана 3 аш кашык жүгөрүнүн крахмалын кошобуз. Сөз түрдө жүгөрүнүн крахмалы болуш керек, анткени картошканын крахмалында өзүнүн даамы болуп, кремдин даамын бузуп коет. Жақшылап бүртікчелер жоқ, бірдей тегіз ауалыққа жеткенше аралаштырып алауыз. Эми жұмыртқаға ысығырақ сүтті құйғанда бұшып кетіші мүмкін, ошондықтан бір аздан құяуыз, 2-3 бөліп құйсақ болады, аралаштырып алып, андан кейін қайра дағы бір аз құйып, дағы аралаштырып, аяғында бардық сүтті құяуыз дағы, жақшылап аралаштырып алауыз. Кремиз тегіз аралашы керек, андан кейін қайрадан ошол қайната тұрған идішке бардығын құйып, эми кремиңізді қайнатып бұшырып алауыз. Бұшырып жатқанда өте күшті емес, өте жай емес, ортон-ортон біраз жоғырырақ отқа қойып қайнатауыз. Улам ысыған сайын кремиңіз мына ушинтип қоюлана баштайды, ошол кезде тым бастан аралаштырышыңыз керек, анткени түйүнү тартып күйүп кетиши мүмкүн. Жана күйүп кетсе албетте кремдин даамын дагы бузат, ошондуктан күйгүзбөгөнгө аракет кылабыз. Тым бастан бир 7 мүнөттөй аралаштыра беребиз. Эгер токтоп кала турган болсок, мына ушинтип колго аткылап, колуңузду күйгүзүп алышыңыз да мүмкүн. Ошол менен 7 мүнөттөй кайнатканда крем бир аз коюланат, даяр болот. Бышып ошол кезде оттон алып башка идишке которуп тезирээк муздатып алсак болот, же болбосо алдын ала жасап койсок деле болот. Крем бир аз жылганда май кошобуз, ак май 50 грамм ак майды кошуп жакшылап аралаштырып, андан кийин толук муздаганча муздаткычка салып койсок да болот, бирок сөзсүз түрдө бетин салафан баштык менен бетине тийгизе жаап койгонуңуз жакшы. Ал эми крем муздаганча камырыбыз дагы көтөрүлүп калды, эми камырыбызды алып булочкаларыбызды даярдай берсек болот. Қамыр аяғында жұмшақ, қолға жауышқан нәзік қамыр болғандықтан столдың үстін жақшылап ұндап алауыздағы, қамырымызды қойып, бетіне дағы біраз ұн себелеп, майда бөлікшілерге бөліп алауыз. Әр бір булочкаға 100 граммдан таразаға тартып алсақ болады. Егер тараза жоқ болса, албетте бұл жолменен 100 граммдан бардығын бірдей көлемде қылып бөліп алауыз. Андан кейін қамырымызды тоғылықтап, дароо жая берсек болады. 100 граммдан қылғанда ошондо лакам калорус өтө чоң эмес, өтө майда эмес, орточо көлөмдө болот. Андан көбүрөөк болсо албетте лакамканын көлөмү дагы абдан чоңоюп кетет. Ошондуктан камыр көтөрүлөт, 80 грамм, 100 грамм кылып ала берсек болот. 80 грамм бирок кичинекей лакамкалар болуп калышы мүмкүн, ошондуктан мен бардыгын 100 граммдан бөлүп алдым. Тоголоктоп-тоголоктоп эле дароо жая беребиз. Жайганда дагы ундап алып, андан кейін жаяуыз, шында булочка өз аяғында жұмшақ, назик,
сон булочкалар болот. Ун менен көп толтурбаган аракет кылабыз. Ошентсе дагы унсуз жайылбайт. Сөз түрдө бир аз жайганда ун колдонобуз. Камырды тоголок жайабыз. Жайганда өтө жука эмес, өтө калың эмес. Болжол менен 1-1,5 сантиметрдей кылып жайып алсак болот. Андан кийин бетин өсүмдүк майы менен майлап, дароо эле лакомканын формасын келтирип, духовканын ичине кое беребиз. Өсүмдүк майы менен майлап алганда ортосу жабышпайт, ошондуктан бир аз майлап коебуз дагы. Камырды эки бүктөп, үстүн бир аз баскылап коюп, духовканын ичине бардыгын кое беребиз. Духовканын ичине сөз түрдө пергамент кагазын төшөп койсок болот же бир аз майлап коебуз. Андан кийин булочкалардын үстүн мына ушинтип жакшылап баскылап койбосок бышып жатканда аягында көтөрүлүп ачылып кетиши мүмкүн. Ошондуктан баскылап жумурткан сарысы менен жакшылап бетин майлап андан кийин бышыра берсек болот. Духовканы алдын ала ысытып алабыз. 180 градуста ысытып болжол менен 20-25 мүнөттөй убакта кызарта бышырып алабыз. Ушинтип сонун булочкаларыбызды бышырып алдык. Ортосуна крем салынат. Ага чейин бир аз муздаганча коюп коебуз. Жана бизге жер жаңгак керек. Мен туздалган, арчылган жер жаңгактан 200 граммдай алдым. Жаңгакты майдалап алышыбыз керек. Мен болсо салфан баштыкка салып эле өлүктүн жардамы менен майдалап алдым. Кремди муздаткычка сала турган болсок, бетине салфан баштыкты мына ушинтип тийгизип жаап койгонубуз жакшы болот. Ошондо бети кургабай жакшы тегиз муздайт. Андан кийин аралаштырып туруп эле булочканын ортолоруна сала беребиз. Бул кайнатылган универсалдуу крем. Бир гана лакомкага эмес, башка дагы тортторго, пирогторго, профитроли, эклери же болбосо тарталеткаларды жасаганда дагы колдоно берсек болот. Аягындай даамдуу жасалышы дагы оңой көп азыкты деле талап кылбайт. Бул кремибизге албетте сливкиден чалып кошсок болот. Ошондой эле сгущенка же болбосо ак майды дагы өзүнчө чалып аралаштырып мындан дагы көбүрөөк кылып жасап алсак болот. Аягында четтерине дагы кремден жакшылап майлап туруп булочканы андан кийин жер жаңгакка мына ушинтип четтин баардыгын малып алабыз. Ошо менен лакомкаларыбыз даяр болот. Бардыгы болуп 15 лакомка болду дал ушул рецепт менен. Сиздер дагы жасап көрүңүздөр. Биздин бала кезден сүйүп жеген лакомкаларыбызды эми өзүбүздүн балдарыбызга дагы сонун кылып жасап берсек болот. Видео жакса, пайдалуу болгон болсо сөзсүз түрдө отзыв жазып жана өзүңүздөрдүн баракчаңыздарда бөлүшүп коюуну дагы унутпаңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө.